жалал абад мамлекеттик университети жалал абад колледжи энергетика жана физика классынын окутуучусу шайымкулова сабира амангелдиевна сабак электр станциялар жана көмөк чордондордун электрдик бөлүгү тема электр энергиянын өнүгүүсү максаты кыргызстандагы электр энергиянын өнүгүүсү менен таанышасыңар электрстанциянын түрлөрүн талдайсыңар электр подстанциянын түрлөрүн аныктайсыңар кыргызстанда электр энергиянын көпчүлүк бөлүгү сексен проценти жардамы менен алынат ошондой эле тесттен дагы алабыз кыргызстанда гэстин түзүлүшү жөнүндө кыскача айтып өтөбүз токтогул гэси биринчи жолу бир миң жылы токтогул гэстин курулушу башталат бир миң жылы токтогул гэстин эки агрегаты ишке кирген бир миң тогуз жүз жетимиш жетинчи жылы толук ишке киргизилген кыргызстандагы суу электр энергиясынын өндүрүүчү эң ири ишкана болуп эсептелинет кетме төбө өрөөнүнүн чегинде нарын дарыясынын нугунун кууш жеринде жайгашкан төрт агрегаты бар гэстин кубаттуулугу он эки мегаватт долбоор боюнча жыл ичинде иштеп чыга ала турган электр энергиясынын көлөмү төрт бүтүн ондон төрт миллиард киловатт саат суу сактагычтын көлөмү он тогуз бүтүн беш миллиард метр куб платинасынын бийиктиги жыйырма бир бүтүн ондон беш метр иштегенден бери токсон алты миллиард киловатт саат электр энергиясын өндүргөн ат башы гэси бир миң тогуз жүз алтымыш төртүнчү жылы курулушу башталып бир миң тогуз жүз жетимишинчи жылы ишке киргизилген ат башы сууну суусунун нарын дарыясынын куюлган жерине курулган тосмосунун бийиктиги жетимиш тогуз метр узундугу элүү метр жазылыгы он беш метр кубаттуулугу кырк ватт суу сактагычынын узундугу жети километр көлөмү жети миң алты жүз миң метр куб өндүрүлгөн өндүрүш процесси автоматташтырылган төрт генератору толук кубаттуулук менен иштегенде бир саатта он жети бүтүн ондон беш метр куб суу чыгымдалат таш көмүр гэси нарын дарыясында групсай гидротүйүнүнөн он сегиз бүтүн ондон беш километр төмөн кара суу дарыясынын чатына курулган станциянын долбоорун гидропроект институту түзгөн гэстин үч агрегаты бар ар бир агрегаттын кубаттуулугу жүз элүү мегаватт долбоордун жалпы кубаттуулугу төрт жүз элүү мегаватт биринчи агрегаты бир миң тогуз жүз сексен алтынчы жылы экинчи агрегат бир миң тогуз жүз сексен жетинчи жылы үчүнчүсү бир миң тогуз жүз токсон бешинчи жылы ишке киргизилген суу сактагычтын жалпы көлөмү жүз кырк миллион метр куб өндүрүлгөн электр энергиясынын жылдык орточо көлөмү бир миң беш жүз элүү беш миллион киловатт саат үч коргон гэси нарын дарыясынын төмөнкү агымында бир миң тогуз жүз алтымыш экинчи жылы ишке киргизилген платинасынын бийиктиги отуз метр суу сактагычынын көлөмү элүү эки бүтүн ондон беш миллион метр куб төрт агрегаттан турат кубаттуулугу жүз сексен мегаватт долбоор боюнча жыл ичинде иштеп чыгарган электр энергиясы нөль бүтүн ондон тогуз миллиард киловатт саат шамалды сай гэси нарын дарыясындагы таш көмүр гэсинен он төрт километр төмөнүрөөк жайгашкан долбоорунун гидропроект институту түзгөн суу электр станциясынын үч агрегаттан турат ар бир агрегаттын кубаттуулугу сексен мегаватт долбоор боюнча кубаттуулугу эки жүз кырк мегаватт 1-ші агрегат – 1992 жылы, 2-ші 1994 жылы, 3-ші 1996 жылы ешке киргізілген. Суы сақтағы жалпы көлемі – 40.87 млн метр көлі Пайдалу көлемі – 547 млн метр көп. көп. Электроэнергияның өндіру жылдық ұттышы көлемі – 900 млн кВт саат. пайдаланууга берилгенден бери эки миңинчи жылга чейин үч бүтүн жүздөн жетимиш беш миллиард саат электр энергиясын өндүргөн төмөндөгү сүрөттөн биз үч коргон гэстин көрүнүшүн көрүп турабыз а бул болсо токтогул гэстин көрүнүшү электрстанциянын түрлөрүн талдайсыңар электр энергиянын өндүрүү электр энергияны эмнелердин ем, ем, негизинде өндүрүп алабыз төмөнкү схемада көрүнүп турат биринчи гэстер анан тэс аэс шамал энергетикасы толкун энергиясы күндүн энергиясы гэстин схемасы бул жерде гэсте гест, суунун жардамы менен электр энергияны өндүрүүнү көрүп турабыз Бұл схема тестін схемасы Бұл жерде тесттен кантип электр энергиясын өндіріп алу көрініп тұрады. Тестерде біз іштеті үшін бізге оттың энергетик оттың қатары көмүр торт газ күйүүчү сланец мазуттар колдонулат Тестен негізге жылулық агрегаты болып, бұл трурбинасынын агрегаты эсептелинет Бұл схемада атомдук электр станциянын схемасы көрсөтүлүп турат дүйнө жүзүндө биринчи болып, академик игорь васильевич курчатов атомдук электр станциясын бир миң тогуз жылы демилгелеген россияда биринчи атом электр станциясы бир миң тогуз жүз жылы абинскийде курулган негизги жылуулук агрегаты болып, бу турминалық агрегаттары эсептелинет жылуулук энергияны механикалық энергияға айландыруу үчүн суунун буусу кызмат кылат ал эми жылуулук электр станцияларында оттун жагылса булардын айырмасы мына ушунда элементтер қатары уран эки жүз отуз бешти изотобу же уран эки жүз жана плутоний эки жүз отуз тогуздун жасалма изотопторун пайдаланылат килограмм уранда үч миң тонна көмүрдү күйгүзгөндөгү бөлүнүп чыккан жылуулук алынат бул сүрөттө балаковский аэстин сүрөтү көрүнүп турат бул шамал энергетикасы шамал энергетикасынын бир көрүнүшү калакчалардын негізінде, айланып шамалдын негізінде электр энергиясы алынат кайсы жерде шамал энергетикасы колдонула тургандыгы жогорудагы таблицадан көрүп билсеңер болот күндүн энергиясынан электр энергиясынын алынышы 19 тогузунчу кылымдын ортосунда физик александр эдм бекеррел фотогалваникалык эффектти ачкан чарльз фритес биринчи күндүн энергиясын колдонуучу прибор жасаган биз билген дал ушундай ыкмалар менен күндүн энергиясын алуу колдонулат бул үчүн пайдаланууга ар кандай батарейка же күн панелдери көптөгөн заманбап үйлөрдүн чатырларына коюлуп колдонулууда күндүн электр станциясынын көрүнүшү күндүн энергиясынан электр энергиясынын алынышынын схемасы подстанциянын түрлөрүн талдайсыңар подстанциянын түрлөрү подстанция жогорулатуучу жана төмөндөтүүчү подстанциялар болот ошондой эле чыңалуусуна карата дагы ачык жердеги жабык жердеги подстанциялар болуп бөлүнөт урп узловая распределительная подстанция бул централдык подстанция болуп эсептелинет жүз он эки жүз жыйырма киловольт чыңалуудагы электр тармактарынан алат дагы ошондой эле пгпга бөлүштүрүп берет пгп бул үч отуз беш эки жүз жыйырма киловольт чыңалуудагы электр энергияны орпдан алат өзүнчү объектти электр менен камсыздайт тп трансформатордук подстанция алты он отуз беш киловольт чыгарып берүүчү күч трансформаторлордун жардамы бул чыңалууларды 380 жүз сексен вольтко төмөндөтүп берет гпп главный понижающая понизительная подстанция гпп электр энергияны райондук электр тармактарынан алат керектөөчүлөргө белгилүү чыңалууну төмөндөтүп берет пгф отуз беш эки жүз жыйырма киловольт чыңалуудагы электр энергияны орпдан алат өзүнчө объектини электр менен камсыздайт трансформаторный пункт тп алты он отуз беш киловольтту чыгарып берүүчү күч трансформаторлордун жардамы менен бул чыңалууларды үч жүз сексен вольтко төмөндөтүп берет сабагыбызды бышыктоо үчүн төмөндөгү суроолорго жооп беребиз кыргызстанда канча ийри гэс бар экен экинчиси төмөндөгү сүрөттөн эмнелерди көрүп турасыңар тесттен алынган электр энергиясын көрүп турабыз бул жерде тесттен электр энергиясы алынып төмөндөтүүчү жогорулатуучу подстанцияга келет экен жогорулатуучу подстанциядан э, электр зымдарынын жардамы менен төмөндөтүүчү подстанцияларга барат экен төмөндөтүүчү подстанциялардан дагы бөлүштүрүүчү подстанцияларга барып ал жерде потребительдерге жеткирилет сабагыбызды жыйынтыктайбыз Сілер бүгінгі темадан Қырғыстандағы электр энергиясының пайда және жана өнүгүүсү электр тааныштыңар түрлерін түрлөрүн электр электрподстанцнын түрлерін анықтадыңар. үйге тапшырма Қырғыстандағы кішіне гестерді атағыла. гэс тэс аэс в эстин жетішпеген жана жетишкен жақтары жөнүндө эссе жазасыңар өтүлгөн тема боюнча бештен тест түзөсүңөр Salamatta bol